Мына Дилноз айым, сиз айтсаңыз, Кара Суу базарында сиздин канча жериңиз болгон? Көлөмү канча эле? 50 соттукпу, там 20 соттукпу, 10 соттукпу? Канча жериңизден айрылдыңыз? Мен базарга тийишим жок. Мен сот объектке тийишим жок, мамлекетке тийишим жок. Айыл чарба багыт эмес, жеримден айрылдым. Аны Кара Сууда Нурбек Эргешев деген өзүнө өткүзүп алды. Бирок мени негизинде Кара Суу базарындагы жериңизби ошондо? Кайсыл жерде? базардан Сырткары? Үлүш жерби же эмне жер ал? жок, обычный населенный пункт. Менин жерим 1952 жыл. Участок, обычный участок. Үй салынган, үй болгон. Жок, участокто ошол, үй салынган участокто, үйүңүз менен кошо тартып бердиңизби? Бирок өзүм иштептим. Балдарды жөнөттү, неме кылышты, бирок мени ишчилерибиз алга жол бербеди. Кайра өзүмдө калды. Азыр өзүм иштептим. Бирок документально Нурбек Эргешев өзү калды. Кайсы немесинин негизинде Нурбек Эргешев директор ошо стройстандартка өтүп кетти деп өткөндө кагаз изилдесем ошентип чыкты да. Ошону түшүнбөй калдык. Кандай негизинде суттун чечими дедик, бирок суттун чечиминде андай жок. Азырга чейин суд болбоду. Эмнени негизинде өткүзүп алды? Кайсыл жол менен өткүзүп алды, биз түшүнбөй атабыз. Анан 1952 жылы үй салынган. 1997 жылы базар жүрүшүп кеткенде кафе кылынган, коммерческий баардык документтерибиз бар. Полный мына кызыл китеп бар. Анан 1952 жылы Бул үйдү кайра коммерциялык объектке айландырганга дагы документтерди алгансыздар бар, мыйзамдын чегинде. Даже на архитектура кафе болгон. Улица Ленина 169. Это вот прокуратураларда жайлашкан территория болду. Ошонун эмеси. Прокуратура биздин жерибиз ал базар айыл чарба багыт эмес, ал населенный пункт болгон. Город Кара Суу болгон. Базардагы базар айыл чарба сарай айылы. Ошондой болгон да. Анан Нурбек Эргешев жөнүндө ар кандай маалыматтар жүрөт да. Аябай нахал дейт, кол алдындагыларын урат дейт, сөгөт дейт. Баа күнү жазсам мага дагы тиги сөгүнүп бир уят сөздөр менен жазыптыр. Анан экөөбүз телефон чалып анан айтышып кеттик да, урушуп кеттик. Анан ошол жөнүндө айтып берсеңиз, билген маалыматтарыңыз жөнүндө. Менин билишим боюнча, ал азыр ошол той стандарты директору. Неге десем, мага ошол строй стандарттан хат келет. Нурбек Эргешев директору деп колдонуп. Анан ал боюнча мен айталам, башында мен менен договор кыл деген. Договор кылбай койгон. Неге договор кылып туруп менден Эмне негизинде келишим? Тиги аренда кылып иштетебиз деп. Көктеп болгон. Көктепти кантип суд болуп атат. Силердин кызыл кетеп турган жериңерге көп китеп алып туруп, анан кайра силерге арендага берейин деп атабыз, силердин жериңерди. Силердин жериңерди тартып алып, кайра силердеги арендага берейин деп атат, Кайсы мыйзамдын негизинде ушундай? Суд чечими деп атат, бирок суттун чечими суд аткаруучулар келбеди. Суттун чечими чыга элек, еще полностью бүтө элек. До сих пор өздөрү дагы билет, азыр мен өзүм иштеп жүрөм да. Документально менде эмес. Ошо строй стандартта, менин атымда жок болду. Бирок өзүм иштеп жүрөм. Неге десе суд болду деп сноско берди, неме кылды. Бирок сносу дагы кыла албады. Неге десе суд болду да, суд аткаруучулар келиши керек го. Булар өздөрүнүн балдарын жөнөтөт мага. Базардан балдарды жөнөтөт. Анан ошолор айтат, чыккыла, бошоткула деп мени коркутушат. Ошондой коркутуулар болгон. Чыккыла, бошоткула, булар бизге караштуу. Договор кылбасаң чыгып кет деген сөздөр болгон. Өзүм эле жеримде чыгарган. Өзүңөрдүн жериңерди кайра алар тартып алгандан кайра силерге ижарага бере. Ошондо мен жашап аткан үйүмө келип туруп анан мынау үйгө мага квартплата төлөсүң дегенде экен да, мен өзүм жеке менчик үйүмө кирип келип туруп, Ошону түшүнбөй калдым. Ошондой болуп калыптыр да. Ошо договор иштеке келишим кылбады. Мыйзам чегинде сот менен жүрөбүз деп айтканбыз. Ошондо анан алар эмненин негизинде сотко беришти? Мениби?
Жок, эмненин негизинде сотко беришти? Башында 2024-жылы доарыз түшкөн. Дүйкөнбанын негизинде базар менен кошуп бизге кызыл китебиз кошуп калган. Бир бизле кошуп калган. Общий базары менен ошо кызыл китептери бар, закондарды элестетип 20 базар адам. И бир биз эми общий каралып кетеричи. Общий каралып кеткенде, ал жерде сен мындайсыңки, сенде кызыл китеп бар деп туруп, мен выяснять этишпеген алмалда. Этишпей эле жөн эле баса калып эле тартып алып эле. Айыл чарба багыш эмес, дайспор ошону Эми аны багыт эмес, населенный пункт. Эми кызыл китепти мамлекет бергенден кийин ал ошол кызыл китепти бергендер жоопко тартылыш керек да негизичи. Анан адамдарга компенсация бериш керек. Бирок андай нерсе жок, азыр. Мындан ары кандай чараларды көрүңөр келет мындай? Азыр эми президентке кайрылайын деп атам. Неге десе, ал жакында мен ичимде үмүтүм үзүлүп калган, ушундай айтсам, сотошо берип, уже чач мындай кыйналып да. Сотко барасың, баягы как будто издевательство эткенсиз эле против биз чечилип калат деп эмнени катты деп элечи. Анан биз чуркап жүрдүк, до конца эмне кылды, азыр эми президент арман үмүттү пайда кылды. То, что этот мыйзамсыз тарпалган жерлер кайтарылат деген үчүн мен азыр үмүттөнүп президентке кайрылайын деп жүрөм да азыр. Уже жаздым, кат жазылды. Бирок кандай каралат эми көрүнөт. Жеткирейин деп атам. Мен оюмча Садыр Нуркожоев аны билбейт да, президент өзү ушундай болуп атканын билбесе керек. Эмнеге десе, оптумга бир кызыл китептерди кошуп койгон үчүн билинбей калды деп ойлонсам да. Билинбей калган да ал. А так кичине жерим 30 соток эмес, 50 соток эмес, 1 гектар эмес, 13 соток жерим бар. 13 соток жер. Менин 3 балам бар. Жа нормально. Эми азыр иште 1 жашар балам бар, кичине. Анан 3 уулум бар. Аларга эми достойный келечек, достойный будущее эме кылайын деп эми ал жерде иштеп атат, миллиондор дагы таппайбыз да өзү. Ал жерде иште. Эми турушка, балдарды окутканы, жакшы келгени эми ушундай мындай эле бытовой эле нерселерге жетет эми. Ошого кармашып жүрөм да. Ушул балдарым рыскысы. Мен дагы азыр мурункудай иштей албайсың. С утра до вечера туруп, бир жер мамлекеттик ишине кирейин десең, 3 кичине балдарым бар. 9га чыккан. Анан эми мейли мыйзамсыз болсо, мыйзамсыз, бирок мыйзамсыз болбойт да. Мыйзамдуу жериме ушинтип аракет кылганыга өзүм дагы обидно болуп атат да. Ошого до конца туруптам. Азыр дагы кошошуп жүрөм. Бүт ошо сотторду мыйзамды чегинде эле чечип берсе деп эле. Мыйзамды чечилсе эле болду. Биз аркага жол жок да. Мыйзамды чечилсе эле бар жок жакшы болот. Мен бар документтеримди көрсөтөм, госрегистрдеги балдар бар эле далилдеп берет. Если лично комиссия келип текшерип берсе, бар эле айтат. Мыйзамдуу депчи, архитектура, госрегистр просто азыр кандай болду билбейм да. Ушундай болуп калды. Сот дагы биз отдельно каралып, уже мамлекетке өтүп кетти деп отдельно карабай атат да. Аракет кылсабыз бирок.